Жыл мурдан илгери акындын ошол билгени, алдыңардан айтайын Туяк акын атамдын айтылып өткөн бир кеби. Туяк акын оолуя акыр заман жөнүндө мына мындай кеп айткан, билесиңер менен айткан: акыр заман келерде укулак салбай ушундай уулуң кетет Урумга, кызың кетет Кырымга. Туяк акын айтканын айтып берем ырымда: акыр заман келерде темирди жиптей өрөсүң, олтуруп алып үйүңдө дүйнөнүн баарын көрөсүң. Акыр заман келерде адепсиз чыгып балдарың, болбогонду болтурат, күйөөгө чыкпай кыздарың үйүндө төрөп олтурат. Обаңаң анын айткан ар кебе бүгүнкү күнү болгондой, бүгүнкү заман көргөндө мен кантип калам ойлонбой.